Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! «Элим барсыңбы» кайрымдуулук фонду буга чейин «Апатка такат» деген долбооруну алып келген. Буга чейин 500дөн ашуун үй бүлөгө жардам берилди. Бүгүндөн баштап «Барбыз» деген долбоорду баштадык. Буюрса, ушундай эл уулдары менен баштадык. Бүгүн, буюрса, 30 үй бүлөгө азык түлүк пакеттерин жеткиребиз. Алган колдон берген кол жакшыраак. Айтарым, мына ушундай кырдаалда деги эле ушул кыргыздын жигиттери, айымдары бар, колунда бар инсандар муктаж үйлөргө жардам бергендерге Алла ыраазы болсун. Эгер колуңуздарда болгон болсо, мүмкүнчүлүгүңүздөр болгон болсо, жардам бериңиздер. Себеби азыр жардамга муктаж үй бүлөлөр аябай көп. Эгер жардамга муктаж болсоңуздар, бизге байланышыңыздар. Эгерде, достор, баардыгыбыз бириксе, биз жеңебиз. Ушулардын баардык сөздөрүнө кошулам, силер дагы кошулуңуз. شهيد حسيب اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين، صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين، صلوا عليه. لطيف خبير سامع بصير جليل راقب مجيب غفور شكور ودود قيوم رؤوف صبور مجيد اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين، صلوا عليه. اللهم صل على محمد وصحب محمد. يا مؤمنين، صلوا عليه.